Ассалам алейкум, бир туугандар. Мына, Түргөндүн ичинен Сары Жазда кетип баратабыз. Ошонун биринчи узун серпантинде, Көк Кыяда, мына, Рейна кенчтин малдары көчтү. Бүгүн 25-май. Адаттагыдай эле өзүмдүн фирменный курдагымды жасадым. Мына, самовар кайнап атат. Кандай келип атасыңар? Тамагыңар таттуу болсун. Жакшы, жакшы. Курдак кандай болуптур? Ошондон кеп салбайсыңарбы? Унчукпай эле жеп атасыңар. Иә. Ну-ка, Мухо байке, покажи личико деп койбойсуңбу? Молодец. Сонун буюрса, жакшы келатабыз. Анда эмесе, тамагыбыз аш болсун, көрүшкөнчө.